Жаңы күн. Айбыз, рубрикалар. Жаңы күн. Маданият жана шоу-бизнес маалыматтары. Жаңы күн. Сиз күткөн коноктор. Жаңы күн. Түрдүү викториналар. Жаңы күн бул жаңы адамдар. Жалпыңыздарды экинчи саатыбызга кош келиңиздер деп тосуп алалы урматтуу армандар, дагы бир жолу кутмандуу күнүңүздөр менен жана экинчи саатыбызда Жылдызбек да жаркырап келип калды. Эмне жөнүндө сүйлөшөбүз? Билим жөнүндө сүйлөшөбүз, билимге болгон умтулуу жөнүндө сүйлөшөбүз жана ошол ата энелердин балдарына туура багыт берип, илимдүү билимдүү болушуна салым кошуу жөнүндө сүйлөшөбүз. Саламатсыздарбы? Экинчи саатта дагы бир жолу амандашалы. Ардактуу кадырлуу радио угармандар, бизди тек эле угуу эле тим болбостон, көрүүгө да мүмкүнчүлүгүңүздөр бар экендигин баса белгилейбиз. Азыркы тапта Facebook-тагы Медиа Манас деген баракчабызга кириңиздер. Ушул эле эфирибиздин видео вариантын түз көргөнгө сизде мүмкүнчүлүк бар. YouTube-та каналыбыздын аты дагы Медиа Манас. Ал жерге киребиз, коңгуроону басабыз, катталабыз, дос болобуз. Алдыңкы бизге бөлүнгөн убакыттын ичинде өзгөчө абитуриенттерге 2019 жылы окууну бүтүп каяка барам, кандай канат кагам деп ойлонуп турган абитуриенттерге эң бир пайдалуу маалыматтарды бермекчибиз. Абитуриент 2019, анда биз алдыны көздөй кадамыбызды таштадык. Ал эми бүгүнкү биздин студиябыздын коногун тааныштырып кетели. Кыргыз Түрк Манас университетинин студенттерди баалоо, тандоо жана жайгаштыруу борборунун каттоо кызматтары боюнча башкы координатору Руслан Адил Акайтегин мырза бизде конокто. Ассалому алейкум, кош келдиңиз. Сам кош болдук. Кош келдик. Иш башталды буюрса. Кудай буюрса башталды. Башталды дегенибиздин себеби 25-июндан тарта 29-июнга чейин бул жерде облустардын борборлорунда документтерди кабыл алуу деп жазылып турат биздин брошюркабызда. Ошто, Жалал абадтан нарында жана Караколдо экен. Ал эми Бишкек каласында бир аз узунураак окшойт, э? Ошондон баштасаңыз. Биз кудай буюрса каттоону бүгүндөн баштадык. Бишкек шаарында 2-июлга чейин Бишкек шаарынын Жал кичи районунда Чыңгыз Айтматов кампусунун экономика жана башкаруу имаратынын ичинде кабыл алып баштадык. Региондордо ошол эле учурда областтарыбыздын региондорунда да каттоо жүрүп башталды. Тагыраак айтып кетсек, Ош шаарында Ош гуманитардык педагогика институтунун биринчи корпусунда кабыл алуу башталды. Бүгүнтөн баштап кабыл алуу жүрүп 29-уна чейин болот. Биз Бишкекте узунураак, региондордо кичине кыскараак убакыт болот, анткени ал маалыматтарды бул жерде чогуу иштеш керек. Каракол шаарында Гагарин көчөсүндөгү Бийбосунов атындагы коллежде жүрүп жатат. Жалал абадта Жалал абад мамлекеттик университетинин педагогика жана маалымат технология факультетинде жүрүп жатат азыркы учурда. Жана Нарын шаарында Ленин көчөсүндөгү Токтогул атындагы номер биринчи мектепте каттоо жүрүп жатат азыркы учурда. Демек Ысык Көл бүтүндөй Караколго барса болот экен. Таласта жок болсо, Ошко келет экен. Таласта жок. Таласта жок экен, э? Эми Талас Бишкекке жакын. Бат эле келип калат. Бат эле келип калат. Ошол эле өтүп келип калат элчи. Бул маалыматтарды баягы жылда биз каттоо жүргүзүүнүн негизиндеги маалыматтарга карата жүрүп жатабыз. Канча бала келип баягы кагаз тапшырат, документти тапшырат ошол эле. Ошо керектүү документтерди айта кетпейлиби анда? Майын аптуулугуна карап туруп анан областтардын борборлорун тандаган окшойсуздар. Эмне документтер керек? Урматтуу абитуриент, угуп туруңуз, сизге кандай документтерди алып Манаска келсеңиз болот. Каттоолу үчүн биринчи 11-нчи класстын бүтүргөн окуучу болуш керек. Аттестаты. 11-нчи классты бүткөндөгү аттестаты, алардын копиясы керек, жана жалпы республикалык тесттөөлөрүнүн сертификаты, ал 110 балдан жогору болуш керек. Жана паспорту, паспорттун көчүрмөсү менен 3-кө 4 2 сүрөт керек. Ошол документтерди, маалымат документтерди чогултуп бизге каттоого келишет. Анан дагы бул жерде белгилей кетчү нерсе бар. Бизде факультеттерде жогорку көркөм өнөр факультети бар. Анан дене тарбия жана спорт жогорку мектебинде алар кошумча баягы сынак тапшыргандыктан аларга ОРТ'нин 110 балл талабы жок. Жалпы республикалык тесттөөлөрдө 110 балл алыш керек экен да, Жылдызбек. Көркөм өнөр факультетинде жана дене тарбия жогорку мектебинде 110 балдагы эметилбейт дегенде андан азыраак алып калса келсе болот экен. Анткени биз бир маалымат чыкты эле, так ушул ОРТ'дан 110 алмайынча башкалар келбей эле деп. Анда эмесе урматтуу биздин мекендештерибиз, сиз үчүн жакшы бир маалымат окшойт. Эми бул Руслан мырза, кечирип коесуз, 110
Өтмөк. Өтмөк, баягы кандайча белгиленген, ким тарабынан белгиленген, ошондо дагы жакшылап коомчулукка түшүндүрүп койбосок, мисалы көпчүлүк тааныштарыбыз чалып, Манас университетинде иштейсиздер да, анан 110 ылдый болуп калган, анда жок келе албайсыздар, келсеңиздер ушул эки эле бөлүмгө келе аласыздар деген өзүбүздүн баягы билген маалыматыбызды айтсак, алар бизди баягы университетке жолоткузу келбеген сыяктуу бир жактырбаган сезимде кантип эле ошондой болсун деген сыяктуу бир аларда реакция болуп атат да. Ошону бир бул 110 балдык өтмөк кайдан коюлган, эмне себептен коюлган бир аз болсо да түшүндүрө кетсеңиз. Бул жакшы суроо. Кыргыз Республикасынын Билим берүү министрлиги өзү жылда буйрук берет. Ошол буйруктун негизинде кабыл алабыз. Биз ошол буйруктан аткарууга милдеттүүбүз. Быйыл белгилүү болгондой эле 22 январда буйругуна таянуу менен баардык гранттык негизде, бюджеттик негизде окутуу үчүн 110 балдан жогору деп бекитилген. Жана ошол эле ичинде кошумча адистик сынагы талап кылынса, мисалы көркөм өнөргө сүрөт тартуу, дене тарбия жана спорт мектебине норматив тапшыруу, норматив сыяктуу спорттук жетишкендиктер керек болот. Бул сынактарды эске алуу менен ал жерде 110 балл талабын төмөндөтүлгөн да. Башка кыргыз мамлекетиндеги жашап жаткан баардык жарандар окууга милдеттүү. Ошонун ичинде бир жолку укуктуу милдеттүү. Укуктуу милдет. Ошонун ичинде бир жолку билим бекер алууга да милдеттүү. Бир жолку билимди бекер алууга милдет берет, укук берет. Укуктуу. Ошондуктан 110 балл алам деген 110 балл жана андан жогору алган балдар ошол бюджеттик негизде бекер окуй алышат. Мүмкүнчүлүктөрү бар. Мүмкүнчүлүк берилет. Манас университетти билгенде баардыгы биз бекер окутабыз. Ошондуктан биз бюджеттик мамлекеттик мекеме. Ошол себептен 110 балл деген босого балл бекитилген. Бул министрлик баардык жогорку окуу жайларда ошондой эле республикада. Демек ушуну эске алып коюңуздар. Эгерде жалпы республикалык тестирлөөдөн алган балдарыңыздын баллы 110го эгерде жетпей калган болсо, анда кошумча кандайдыр бир сынактары бар бир адистиктерге тапшырбасаңыздар, негизги адистиктерге тапшырып, бир аз сиздерге оордук жаратып калгандыгын мына азыркы тапта биздин адисибиз түшүндүрүп кетти. Эми сынак кайсы күнү болот? Саат канчада болот? Быйыл жылдагыдан өзгөчөлөнүп эки борбордо болот эле. Бишкекте, анан кийин түштүк борборубуз ордо эле Оштодо болот эле. Оштогу мына ошол сынак өткөрүү тартиби Бишкекке которулган бир маалыматты угуп калдык, ошону тактап кетсеңиз. Туура маалымат. Биз жылда эки Кыргызстандын эки борбор шаарында өткөрчүбүз. Бул жылдан баштап сынак жалгыз Бишкек шаарында гана жүргүзүлмө болду. Бул деле буга чейинки келген маалыматтардын негизинде канча абутуриент катталат, ошонун канчасы өтөт деген маалыматтарды тактап, быйылкы жылдын чечими боюнча сынак Бишкек шаарында эле жүрмөк болду. Сынак 7 июлда, бул жекшемби күнү болот. Дем алыш күнү саат 10 экзамен башталат, сынак башталат, бирок сынакка киргизүү саат 9 башталат. Ошол себептен абутуриенттер эртерээк келсе, 8:30 келип сынакка кирүүгө даярданса, сынакка кирүү үчүн паспорт керек, анан экзаменге кирүү баракчасы болуш керек. Дагы ушул экзаменге кирүү баракчасын кайдан алышат? Документ тапшырып атканда. Экзаменге кирүү баракчасын каттоо учурунда биздин каттоо кызматкерлерибиз аны даярдап берет. Ошол экзаменге кирүү баракчасында абутуриенттин кайсы тарих боюнча, кайсы кабинетте отурат, кайсы орунда отурат, баардыгы маалымат ошол жерде жазылган. Ушул жерден кошумчалай кетели, ошо тапшырып жатканда дагы ушул баракчага жакшы көңүл буруңуздар, дарегин адаштырып албаңыздар деп айта кетели. Анткени кайсыл жерлерде болушу мүмкүн? Жалгыз эле кампуста болобу же башка окуу жайларда да болобу имараттар? Азыркы маалыматтар боюнча биз биринчи этапта биз баардык Манас университетинин өзүнүн имараттарын толтурганга аракет кылабыз. Эгер суроо талап көп болгондо, көп болуп калган учурларда тапшыргандар көп болгондо сырттан дагы имараттарды алууга, ижарага алууга керек болуп калат.
талап болуп калат. Дагы айта кетчү нерсе, бул жерден да белгилеп коюшум керек, анткени сынакка кирүү үчүн абитуриентке жанында паспорт, анан сынакка кирүү эле баракчасы керек, башка буюмдарын ошол күнү таштап койгону дурусураак, жакшы. Туура. Анткени экзаменде баягы көчүрүү болот же башка болот деген маселелерди жаратпаш үчүн буюм сынак учурунда ал буюмдар жок киргизилет. Анан ошо телефону болот, башка нерселери буюмдарын калькулятор ата энесине же үйүнө таштап келгени жакшы. Ошону көңүл буруп кунт коюп болушса. Ручка менен карандаш бизден берилет. Керектүү баягы сынакка керектүү карандаш өчүргүч учурдагычтар биз тараптан камсыздалып. Буга чейин да камсыздалып келген. Ошон үчүн бизге керектүү нерсе ошол абитуриенттин өзүнүн билимин даана так көрсөтүп берүүсү керек. Өздүгүн тактоочу документин унутпашы керек. Ардактуу радио агарман жана бизди көрүп аткан досторубуз, сиздер да суроо узатсаңыздар болот. Фейсбуктагы Медиа Манас деген баракчада мына ушу азыркы тапта эфирибиздин видео варианты кетип атат. Комментарийге да суроо калтырыңыздар, болбосо 705-00-1029 сандарына WhatsApp'тан суроо узатсаңыздар болот. Бизде бүгүн конокто Кыргыз Түрк Манас университетинин студенттерди баалоо, тандоо жана жайгаштыруу борборунун өкүлү Руслан Адил Акайтегин конокто. Анда кызыктуу сурооларыңыздар болсо, өзүңүздөрдү кызыктырган суроолор болсо узатыңыздар. Бөлүмдөрдү бир ирет айта кетели. Кандай бөлүмдөр бар, эмне адистиктер бар, анан кийин сынак кандай тартипте өтөт, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Биринчи сынак боюнча айтайын. Сынак эки түрдө болот. Бул жалпы сынак, анан кошумча эгер англис тилинен тапшырам дегендер болсо, чет тил боюнча сынак ал ошол күнү түштөн кийин 2:30 башталат. Сынакка керек сынак кандай суроолор болушу мүмкүн деген суроолор болушу мүмкүн. Ал жерде 8 сабак бар. 8 сабакта сынак тапшырат. Бул математика, биология, химия, физика, кыргыз тили же орус тили адабияты, тарых, география, анан 9-чу болуп бул логика суроо. Жалпысынан 120 суроо болот. 120 суроонун суроо үчүн 180 минута убакыт берилет. Анан дагы айта кетчү нерсе, эгер суроолорду жоопторун белгилеп жатканда 4 туура эмес жооп, 1 туура жоопту жок кылат. Ушул нерсени унутпаш керексиздер. Демек тестирлөө жолу менен болот. Белгилейсиздер, кадимки эле жалпы республикалык тестирлөөгө киргендегидей эле. Бир суроонун 4 жообу, э? 4 варианты. Кээде сыяк алем менен белгилеп алгандар болот. Ошол жактарын айта кетсеңиз, сыяк алем жарабайт болуш керек. Бизге белгилүү болгондо аябай абитуриенттер саны көп келет сынакка кирүү. Аны окутуу компьютерде сканерлер окуйт биздеги. А сканерлердин өзүнүн программасына жараша ал биздин жана карандашты гана көрөт. Ручканын сыясы болсо аны окуй албайт. Ошондуктан эгер туура эмес ручка менен белгилеп алган абитуриенттер болсо, аларды эсептебей 0 деген балл берет да. Ошол буга да көңүл буруш керек. Сөзсүз түрдө карандашы менен так жана ордунан жанагы чектен чыкпагадай кылып боюш керек. Тегеректерин сыртынан чыгып кетпейт мындай болот. Руслан мырза, мен мисалы үчүн кирдим. Сиз айтып атасыз 4 туура эмес жооп, 1 туура жоопту жеп кетет атасыз. Кирдим, биология же физиканы, химияны мисалы үчүн деги эле мектепте ушуларды жакшы эле окуган эмесмин мен өзүм азыр мойнума алайын. Буларды билбейм дейли. Божомолдоп белгилегенден көрө белгилебей койгонуңуз туура болуп атабы, кандай болуп атышы жагы? Ооба. Мисалы 20 суроо бар дейли. 20 суроону белгилеп, 20 суроонун ичинде 8 суроону ката жазайлы. Демек анын жалпы туура жазаганы 18 деп эсептелинет. 4 туура эмес жооп, 1 туура жоопту жок кылган үчүн 8де 2 туура эмес болот 4-төн. Ошон үчүн ал 18ди эле туура деп эсептеген болот. Анан дагы айтып кете турчу нерсе, ар бир факультет, анын ичинде бөлүмдөрү өзү артыкчылык берген багыт бар. Сынактын жыйынтыгы боюнча табигый так билимдерден алган баалары, гуманитардык билимдерден алган баалары жана экөө бирдей деген 3 түрдө сынактын жыйынтыгын чыгарып берет. Мисалы карасак, гуманитардык факультетте ошол гуманитардык илимден алган бааларына артыкчылык берет. Мисалы сиз айткандагыда биологияны билбеши мүмкүн, математиканы толук жаза албаса, бирок гуманитардык илимдеринен көбүрөөк алса, ал багы баланын жөндөмү ошол гуманитарныкка жакыныраак. Демек
ошол тараптагы бөлүмдөргө, ошол факультетке баруусу туурараак болот да. Эми айта кетели, кайсы бөлүмдөр гуманитардыкка жакыныраак, кайсы бөлүмдөр табигый так илимге жакыныраак деген? Биз Манас университетинде негизинен жалпысынан 9 факультет бар. Ошонун ичинде бөлүмдөрү бар. Бардык бөлүмдөрдү атап кетүүдө бул жерде гуманитардык факультети, бул көбүнчөсү гуманитардык бааларын артыкчылык кылат. Экономика факультети бар, булар так илимдерине артыкчылык кылат. Бирок бул жерде эл арак мамилелер бар, бул экөөнүн бирдей баасын карайт. Коммуникация факультети бул эки бааларынын бирдейин карайт. Инженердик факультети, айыл чарба факультети, ветеринарный факультети жана табигый так илимдер факультети булар окуучулардын абитуриенттердин табигый так илимдерине артыкчылык берет. Көбүрөөк э? Эсеп. Эсеп кысап жагына деп айталы кыргызча жатык тил менен айтканда. Ошон үчүн жанагы билбей калган суроого жооп бербей коюш керек деген нерсе туура эмес болуп калат окшойт да, Жылызбек. Аракет кылыш керек. Анткени 120 эле суроо болот беле. Эгер ошону мисалы 20 биологиядан 10, химиядан 10 болсо, баарын тең билбесең мисалы, болжом болсо. Энна бенна эки балык суу ичтей калгандар ким иштей? Ошол нерсе болбой калат дегендей бир. Аба. Жок, менин оюмчачы мындай, балдардын башына айлантпаш керек да, билбесең жооп бербе дебей аракет кылып көрсүн. Болгону гана бизге айтат го. Кыйыныраагын анакага калтырып кой, азыр башында огоюн кыл, андан кийин аягында ойлонуп көр дей. Айталы, жол багыт көргөзбөй. Мындай сунушту айта элем да, ошол экзаменге сынакка кирүү учурунда варианттар берилет да, анын ичинде 6 вариант болот. Ошол 6 варианттарын мисалы кайсынысы баягы туура жоопко жакыныраак экенин бөлүп логика менен. Анан эгер чынында ошол баягы ишенгени, аябай эле ишенген болсо туура жооп деген ошондо гана белгилегени дуруусураак болот. Интуициясы болбой баратсы э? Баягы жанагындай баардыгын белгилей берген деле туура эмес. Бир чети туура эмес болуп калат да. Мисалы туман болсо божомолдоп турушулуу болуш керек деген негизи туура эмес болуп калат да. Эки балык суу ичтейт. Бизде ОРТнин баллы 110 деген дагы бар. Баягы 110 балл алган бала кандайдыр бир мектептик базада билими бар да. Баягы бизге эң негизги ошол баягы шыктуу, таланттуу, акылдуу балдарды тандап алышыбыз керек да. Биз ошол канчалык акылдуу болсо бизге ошончолук жакшы. Жыйынтыктын баягы сынактын жыйынтыгы боюнча рейтинг жүргүзүп ошонун эң жогоркуларын тандап алабыз да. Анан белгилүү болгондой эле мисалы жылда 7,5 000 8,000 жакын абитуриент катталып ошонун ичинен мисалы быйыл 1310 эле тапшырат. Өтөт. Анан мен айта кетчү нерсе, бул жашоо дайыма жарыш. Жарышта ким биринчи болсо ошол ийгиликке жетет деп ойлойм да. Анан сынакты дагы баягы жарыштын ичинде баягы эң жакшылар болгонго умтулуш керек. Ошо канчалык туура жоопту берип, анткени баягы билесиздер да, кесипти тандоо бул жашоодо эң негизги иштердин экөөнүн бирөөсү. Өмүр бою ошол өмүрү аягына чейин ушул кесиптин ээси болуп эсептелинет и ошондон кийинки нанын табып жейт, ошол жолу багыты, карьерасы толугойдон. Анан ушул жерден дагы мен баягы айткым келет, абутриент ата энеси баягы ушул кесип аябай популярдуу болуп атат деп эле тандабаш керек да. Мисалы чынында ошол баланын шыгы, ыдыреги кайсы багытта? Мисалы атасы экономист болсун деп эле экономист кыла бергенде балким бизде жана жогорку билим алышыбыз керек деген нерсе калып калган го бизде. Мисалы үчүн кесиптик да мектептер бар, ошолор тууралуу айта кетсеңиз, жана мейманкана иштетүү дагы эмне машина бизде ошо кесиптик жогорку мектептерибиз бар. Бул туризм жана мейманкана иштетүү жогорку мектеби бар, дене тарбия жана спорттук жогорку мектеби жана кесиптик жогорку мектеп деп биздин жогорку мектептерибиз бар. Бул жерде кесиптик жогорку мектеп 2 жыл окуу программасы каралган, калгандары 4 жылдык окуу. Ба 4 жылдыктын негизинде бакалавриаттык деңгээлде диплом берилет. Бул 2 жылдыкта бул кесипке дароо эле жумушка кирүүгө багытталган мүмкүнчүлүк берилет э. Булар бүтүргөндө эле дароо эле жумушка ылайыктуу болуп иштеп кетиши керек. Кесиптин ээси болуп чыкшат. Ал бул жерде сиздер көргөндөй эле көбүнчө ошол автоунааларды окуу, баягы тетиктерин оңдоо, имараттарды куруу сыяктуу жанагы мектепке чейинки балдарды тарбиялоо деген кесиптер бар.
Азыр кучурда деле мен баа ойлойм Кыргызстанда дагы булар керектүү. Баарыбыз муктаж болгон бир кесиптер да булар. Жакшы, дагы бир маалымат, жылда документ тапшырууда кандайдыр бир ошол кагаздарга акы төлөнүү болот эле. Быйыл ошолду алып салыптыр дегендер. Ошол жөнүндө айта кетсеңиз, чындыгында эле абитуриенттер азыр жөн эле документтерин көтөрүп келе, эч канча тыйын төлөбөй тапшырып кетип калышат, э? Быйылкы жылдын жаңылыгы болуп бул каттоо бекер жүрүп жатат жана сынактын ошто болбой калгандыгы болуп жатат да. Быйылкы жылдын жаңылыгы. Жылда эле бул сынак кабыл алуу башталар да, жогорку тарапта алар кеңешип, алар өздөрү чечим чыгарат. Муну да такташ керек. Биз буга чейин 300 сом акы алынчу, а быйыл бекер болду. Бул дагы Кыргызстандын жаңы быйылкы бүткөн абутуриенттердин үчүн мүмкүнчүлүк. Балким эмдиги жылы кайра акы төлөп коюлуп калышы мүмкүн. Бул жылы биз ошол жогору жактын чечими боюнча каттоо бекер жүрмөй болду. Анан ушул документтерди тапшырууда биринчи жолу тапшырып атат да, байкуш, баарыбыз ушинтип көргөнбүз да, эмне кайсы катаны көп кетиришет, ушуларга айта кетсеңиз. Ката кетирген нерсе, менин айта турган нерсе, биз берген китепчени окуш керек. Окубайт, э? Так окуш керек. Кирип келатканда баннерлерди илдик, кедечба жарнакта да жүрүп атат, ошол маалыматтарды окуганга үйрөнсө. Интернетте дагы биздин сайтыбызда ошол маалыматтарды баарын толук берип атабыз. Сайтты айта кетиңиз дагы. Сайтты айтайын, examens.manas.edu.kg. Интернет баракчабыз бар, ошол жерде баардык маалыматтар такталган. Жаңы акыркы маалыматтар ошол жерде берилип турат. Ошол жерде окуса, абутуриент буга чейин өзүнүн кесибин тандап алса, анткени бизге келип кайсыга барсам болот деп бизден сурайт. Биз андай мүмкүнчүлүгү жок да, анткени ал баланы биз буга чейин билип тааныбасак, эгер билип таанысак, багыт көрсөтөт элек. Анан бунда чоң жоопкерчилик болуш керек, бирөөнө багыт көргөзсө, өзү тандап кетет. Кийин туура эмес тандап алса дагы, анан кийин ушул айке мени бияка буруп салган деп, анан кийин ошо келерде өзүнүн багытын тактап алса да, тактап алып, мен ушул кесипте ээси болгум келет, ушул кесип үчүн мен окудум, ушул кесип үчүн мен математика, биологияны көбүрөөк окушум керек экен, или тескеринче гуманитарлык илимдерди көбүрөөк окушум керек экен деп буга келсе, анан бизден көп нерсе сурайт да, силерди даярдоо курсун өткөрөбү деп. Биз тилекке каршы баягы даярдоо курсун өткөрө албайбыз, суроого даярданчу суроолорду түзүп, аларга элге таратып, аларга даярдык жүргүзө албайбыз да. Биздин ага мүмкүнчүлүгүбүз жок, убактыбыз дагы жок. Ошон үчүн баягы окуусуна, жашоосуна баягы жоопкерчилик менен мамиле кылса, биздин баарыбыздын жумушубуз жеңил жүрөт деп ойлойм. Анан келатканда эртең менен паспортун унутуп калышчу эле, кагазын унутуп калышчу эле, ошолор дагы апалары кечинде пирожки менен кошо ошолор салып берип коюңуздар дейли. Ал сөзсүз түрдө баягы сиздер айткандай баардыгыбыз эле толкунданганбыз, анан толкунданып атып каяка салып алганын да унутуп калат, шашат, коомдук транспортто келатып дагы бир жерге унутуп калат, жоготуп алат. Андай учурлар көп болот. Өзгөчө сынак учурунда да ошо көп болот. Ошону эске алып, сынакка келе жатканда дагы документтерин тактап, толкунданып болот, бирок өзүн өзүн кармай билип даярдап, физиологиялык жактан, физический жактан, моралдык жактан дагы мен бүгүн сынакка баратам. Болор керек. Бул сынак дегесе эле укмуш кыйын болот деген элестет эмес, бул ошол канча киши келип атса, ошонун ичинде өзүн орун табыш керек да. Мүмкүнчүлүк. Ал жерден биз башка бир нерсе талап кылган жокпуз. Ошол окуучу, ал жерде суроолордун баягы деңгээли бар, оңою бар, кыйыны бар, ошого жараша ал акылдуу бала билет. Анан өлүмгө келаткандагыдай эмес, бул сынакка келип ушундан өтпөй калсам өлдүм деп. Сынакка келгенде ал өзүнүн билимин эле көрсөтүп, ошо билим деңгээлин эле тактап берип, анан бизге мисалы ошол деңгээлим боюнча биздин ушул факультетке ылайыктуу экен деп келсе, бул жакшыраак да. Анан талон тыштоо дагы барбы бизде? Ушуну да ошол жакта айта кетсеңиз. Биз Кыргыз Түрк Манас университетине өтүү үчүн бир канча жолдор бар. Жолдор дегенде
А биз кыргыз жолдорду башка сөйлөнүп кетишпесин. Ооба. Кыргыз Республикасынын жарандары үчүн биз кирүү сынагын жүргүзөбүз. Жана ошондой эле Билим берүү министрлиги тарабынан гранттык негизде квота берет. Эки түр боюнча кирүү болот. Министрлик тарабынан мисалы бардык бөлүмдөр үчүн бербейт квотаны. Мисалы министрлик тарабынан бекитип, алар ошол сынакка жакындаган учурда мисалы белгилүү болот, э? Адистиктерде алар белгилеп берет. Мисалы ветеринарныйдан мынча киши аласың. Айыл чырбыны мынча аласың, быйыл экономикадан албайсың деген сыяктуу. Мисалы Кыргызстанга керектүү кадрларды даярдоо үчүн ал министрлик тарабынан. Жана ошондой эле башка чет элдүк студенттер үчүн дагы кабыл алуу жүргүзүлөт, Турция жарандары үчүн өзүнчө кабыл алуу жүрөт. Ушул кабыл алуунун өзүнүн ирети менен жүрөт да. Анан окуучу мисалы бизге келгенде дагы ОРТС сертификаты керек болот. Кошумча биздин кирүү сынагына кирет. Бирок кирүү сынагына кирбейм, жөн эле жалгыз эле мен ОРТ'нин талонун таштайм десе да болот. Эгер кирүү сынагына кирем десе биз эч кандай талонун албайбыз, талон эч кандай коробойт. Бизге копиясын эле чыктайт, сканердин керектүү белгилерин, маалыматтарын биз ала алабыз. Бул боюнча дагы мына ошол Кыргыз Түрк Манас университетинин жалпы республикалык тестирлөө боюнча сынак жүргүзүп анан өзүнчө бир тобуу комиссиясы уюшулат болуш керек. Ошол комиссиянын жооптуусун дагы биз эфирге баягы башталганда же сынак башталар алдында чакырганга аракет жасайбыз. Ал эми биз азыр Кыргыз Түрк Манас университетинин өзүнүн жеке кирүү сынагы жөнүндө кеп кылып жаткан учурубуз, урматтуу абитуриенттер. Эгерде көбүрөөк бөлүм тандайм, өзүм каалаган бөлүмдөргө киргенге мүмкүнчүлүгүм болсун десеңиздер, анда кирүү сынакка киргенди унутпаңыздар. Дагы бир ката катары Руслан Мырза могу абитуриенттердин эң акыркы күнгө келе болгонун айтсак болобу, жокпу? Мисалы баш жагында бош бош болуп туруп, мисалы быйыл өзгөчө да кыскартып салыптырсыздар. Мисалы төрт эле күн экен аймактарда. Бишкек каласында бир жума окшойт, э, жаңылбасам. Ооба. Беш күн бою бир күнүгө 100 киши келет дагы, анан 6-7 күндөрү 40 күнгө 3000-5000 киши келе алат. Кызматкерлерибиздин бардыгына жетишүү потенциалы дагы болуп же болбой калат. Анан ата энелер менин балам болуп калбасын деген паника болот. Кыйкырык, өкүрүк, кээ бир баягы бир башкача эмоционалдуу кишилер, эмоционалдуу инсандарыбыз бар эмеспи? Ошону да ката катар эсептесек болобу, ошол жөнүндө айта кетсеңиз. Бул боюнча сөзсүз түрдө абитуриенттер көп эле учурда акыркы күнгө калтырышат. Бирок баягы жылда баягы жоопкерчиликти сезип эрте келгендер да башталды. Былтыр мисалы убагында келип тапшырышты, убагында болушту. Бирок кандайдыр бир себептерден болуш керек бул акыркы күнгө да калып калат. Ал учурда мисалы биз бул белгилегенде кечээ мектептердин бүтүрүү аземи болду. Биз ошону негиз алып биз бүгүн кабыл алып баштадык. Анткени баардык керектүү документтерди колуна алыш керек окуучу. Ошондон кийин гана бизге келип тапшырып, анан биз кийинки этаптарда баягы үлгүрүш үчүн убакыттар ушундай белгиленип калды. Региондордо 4 күн, Бишкек шаарында андан көбүрөөк бир жуманын ичинде. Ошол абитуриент окуучу ошол мектебинен алынган баардык документтерди алар менен дароо бизге келип катталса, анан кийинки даярданганда да өзүнө жеңил болот да. Мен аттестатымды албай калдым дейли кечээ күнү. Бүгүн документ тапшыргым келет Манас университетине. Бул биринчи суроо, экинчи суроо. Мен паспортумду алмаштырып аткан учурга туура келип калды. Колумда паспортум жок. Деги эле паспортумду жоготуп жибердим. Документ тапшырайын десем паспортум жоголуп кеткен экен. Мен паспортумду барып паспорт столдон баягы алмаштырганга чейин мага жок дегенде бир 18 иш күнү талап кылынат. Мен эмне кылышым керек? Бул ал учурда Манас университетинин сынагы документтерди тапшыруу күйүп кетип атат. Эмне кылышым керек? Биринчи сурооңуз боюнча мектептен маалымат алыш керек. 11 классты бүткөндүгү анык деген. Эгерде аттестат ала элек болсо, аттестат ала элек болсо ошо 11 классты бүтүргөндүгү анык деген мектептин директорунун печати колу менен алынган маалымат болсо ал бизге жарайт. Анткени көп эле ката кетип калышы мүмкүн аттестатта, кайра оңдоо кетет. Ошол учурда эгер чынында мектептен маалымат жазып берет, ошол окуучунун ушул жылдары окуп бүткөндүгү анык деп. Ошол менен биз дагы кабыл алабыз. Экинчи суроо боюнча эгер эркек бала болсо бул туулгандыгы боюнча күбөлүк жана аскерге баруу билет болот. Ушул эки документти алып келип
паспортун толуктаганга чейин, жаңыртып алганга чейин каттоого жүргүзө болот. А кыз бала болсо? Кыз баланыкы ошол кыйын болуп калат. А биз билесиздер, экзамен сынак учурунда башка өзү келиш керек. Башка бирөөнүн ордуна бирөө кирип кетүү же туура эмес болуп калбаш үчүн биз ушундай алдын алуу иш чараларын жүргүзүп жатабыз да. Сөз паспорт болуш керек. Анткени паспорт башка документтер менен анын ордуна башка бирөө кирип кетүү коркунучу бар. Биз ошон үчүн алдын алуу. Бул боюнча билесиздер, азыр таза коом проектиси боюнча тез арада бүткөрүп 4 сааттын ичинде бүткөрүп берүү боюнча мүмкүнчүлүк бар, бирок ал жерде акы көбүрөөк төлөнөт. Ошондо болгон ата энелер болду былтыркы жылдары. Дароо барып ошол акчасын төлөп 4 саат ичинде паспортун жасап келишти. Эч болбосо ошол калкты тейлөө борборунан кандайдыр бир аныктама сүрөтү менен мөөрү менен алып келсе кабыл аласыздар э? Ооба, негизи кете ГРСтен ошол мага каттоо борборунан сүрөтү чапталган бир документ жасап берсе биз кабыл алабыз. Чынында эле ушул окуучу деп тактап өздүгүн аныктаган өздүгүн аныктап э өздүгүн тактап ине жазылып дегендей аныктап ине ошонун ичинде дагы сүрөт маанилүү да бети чынында баягы текшергенге аты жөнү окшош болушу мүмкүн туулган жылдыгы окшош болушу мүмкүн бирок баягы сүрөтү дагы дал келиш керек чынында ошол окуучу келиш керек анан бирок биометрик өткөрбөдү беле жылдызбек анан паспортун жоготуусу деле биометрикасы бар болуш керек да ошол жок деп ошону айтып атпаймынбы биометрикасы аркылуу бир аныктама сүрөтү менен аныктама көтөрүп келсе мындай нерсе бар баягы кыргыз республикасынын жарандары 16 жаштан баштап паспорт алууга укуктуу бирок эгер 16 жашка чыга элек болуп калса ал учурда мисалы жанагы каттоом мамлекети тарабынан мисалы чет өлкөгө чыгуу үчүн керек болгон документ жасап берет баалымдама бар ата энеси менен чогуу башка мамлекетке чыгууда сүрөтү бар чапталган ошол принципте да биз кабыл алып ошол принципке жакыныраак болсо биз кабыл алабыз бул жерде угарманыбыздан келген суроо бар экен 7166 деген сандар менен аяктайт экен акыркы саламатсыздар аябай жакшы кызыктуу маалымат берип атасыздар баалоо системасы кандай болот сынакка кирдик андан кийин бал алабыз ошол балга жараша дароо эле бөлүмгө өтүп кетебизби ошол жөнүндө да маалымат берсеңиз дейт жакшы суроо биз сынакты 7 июлда өткөрөбүз сынактын жыйынтыгы 2 күндөн кийин 9 июлда сынактын жыйынтыгы чыгат ар бир окуучу кирген өзүнүн каттоо номери аркылуу интернет баракчасынан да биле алса болот же болбосо ошо сынакка кирген ошо жал кичи районуна жайгашкан биздин кампусубузга да келип ал жерден тизмеден көрсө болот балны жана жогоруда белгилегендей 3 багытта жыйынтыгы чыгат бул табык илимдери гуманитарк илимдери жана экөөнүн бирдей деген баалы ошондон кийин 10 июлдан баштап 12 июлга чейин бизде бөлүмдөрдү тандоо болот тандоого келип сөзсүз түрдө абутурент өзүнүн жанагы сынакка кирген баракчасы паспорту менен келип бизге бөлүмдөрдү тандоого келет ал бөлүмдү 1-5 чейин бөлүм тандай алышат ал бөлүмдү тандап атканда дагы беш эле бөлүм деп мындай жөн тандабастан биринчи мисалы мен кайсы бөлүмдү окугум келет деген ошону толтуруш керек анан ал жерде эгер биринчи бөлүмдү балым жетпей калган учурда анда мен экинчи бөлүмдү ушуга өтсөм окуйм деген каалоосун билдириш керек да ошентип беш эң аз дегенде бир бөлүм эң көп дегенде беш бөлүмгө чейин жазып бизге калтырат биз ошо 3 күндүн ичинде аларды топтойбуз толуктап анан аларды кайра бөлүмдөргө жайгаштырабыз бул дагы компьютерде программанын негизинде жүргүзөт ал өзү окуп чыгып квоталар берилген ар бир квотага жараша рейтингине байланыштуу рейтинг түзүлөт жогорудан төмөнгө карай ошол төмөн жогорку балл алгандарды ошол бөлүмгө жайгаштырат демек балыңыздар чыккандан кийин алган упайларыңыздар чыккандан кийин дагы бир ирет аны келип көрүп коюп эле ушунча упай алыптырмын деп кетип калбай колуңуздарга берилген сурам аты кандай аталат бул китептин
Бул маалымат китепчесин дагы бир ирет окушуңуз керек экен. Окуп анан сөз түрдө баалоо системасына дагы келишиңиз керек экен. Бөлүм тандоого келип көңүл бурушуңуз керек экен. Чындыгында ошондой эле жагдайлар болуп калышы мүмкүн. Мисалы, упай алуу эле биз. Бул жерде дагы бир белгилейтин нерсе өттүк деп өзүнчө эле сүйүнчүлөргө анан биз босого балым белгилейт. Мисалы, мен факультеттерде окуйм десе, биздин бул ортодон чыгарам. Манастын өзүнүн кирүү сынагында 120 балдан 120 бал жана андан жогору бал алгандар мисалы факультеттерди тандайлар. Ошонун ичинде мисалы жана айттык кесиптик жогорку мектеп бар, ага 110 бал. 100 балдан жогору алгандар бул көркөм өнөр факультети, дене тарбия жана спорт жогорку мектебин буларды тандоо үчүн 100 балдан жогору болуш керек. Жана биз айта кеттик, орто балы төмөн болуп, бирок мен көркөм өнөр факультетин окуйм же дене тарбия спорт жана спорт жогорку мектебин окуйм десе ортосу жок деле келип катталат, бирок биздин сынактан 100 балдан жогору алыш керек. 100 балдан жогору алгандан кийин анан өзүнүн адистик сынактарын тапшырат. Анан биз босого балды белгиледик, а мен 120-дан ашып турмун, демек мен бир факультетке өттүм деген болбойт да. Ошон үчүн 120-дан ашса, демек ошол факультет, кайсы факультет, кайсы факультеттин ичинен кайсы кесиптикти тандагандыгын баягы ирети менен жазып бериш керек да. Каалоонун биринчи, андан кийинки каалоосу боюнча 5-ти ошентип жазып берүүсү керек. Келди, ОРТ-си 110-ду кармаган эмес, адистик боюнча дене тарбияга кирди, же болбосо көркөм өнөргө кирди. Баягы ОРТ-ны карабайсыз деп атпайсызбы? Сынакка кирди, жалпы Манас университетинин кирүү сынагына. Аяктан 150 же 160 кармап алды. Бирок баары бир эле ошол эки эле бөлүмгө окууга мүмкүнчүлүгү бар, э? Ооба. Башка бөлүмдү тандоого мүмкүнчүлүгү жок. Анткени баягы экзаменге кирүү учурунда анын багы биринчи талап аткарылган жок да, 110 балл деген талап аткарылган жок. Ошон үчүн ал башка бөлүмгө тандаган укугуна ээ боло албайт. Жакшы, бизге бөлүнгөн убакыт дагы соңуна чыгып бара жаткандай, анда сизге биз эркин микрофонду узаталы, дагы эмнелерди айтпай калдык же дагы бир ирет кайталап кетесизби? Микрофон сиздики болсун. Баардык абутуриенттерди жана ата энелерин ушул окуу мектепти аяктоо аземий болду, ошол менен куттуктап кетем. Демек мындан кийин алардын жашоосундагы эң маанилүү кадамдарга келди. Ошол кадамдарына жоопкерчиликтүү мамиле кылышса, ар бир тандоосуна ар ким өзү жооп берет. Ошондуктан баягы ата эне баягы жол көрсөтүшү мүмкүн, ал окуучу ошону өзү жоопкерчилик менен тандап, жоопкерчилик менен баардык иштерди аткарса, демек ал келечекте дагы ийгиликтерге жетет деген оймун. Демек баарыңыздарга да жакшы, өзүңүздөргө керектүү бөлүмдөрдү тандап, жакшы бир кесиптин ээлери болушун каалайм. Жана баардык сиздерге дагы ыраазычылык билдирем. Бул китепчени тек гана экзаменге тапшырып аткан, документ тапшырып аткан гана абутуриент ала алат, э? Же интернетте жана сиз айткан экзамс чекит, манас чекит, ЭДУ чекит, КЖ-де тапса болобу? Болот. Ал жерде дагы бул электрондук варианты бар. А каттоо учурунда биз өзүбүз беребиз. Колуна тапшырабыз. Жакшы, ардактуу кадырлуу радио каармандар, ардактуу кадырлуу ата энелер жана абутуриенттер, Кыргыз Түрк Манас университетинде 25 июндан баштап, тагыраак айтканда бүгүндөн баштап студенттердин абутуриент 2019 деген урандын алдында документтерин кабыл алуу башталды. Тек гана Бишкек каласында эмес, баягы аймактардын борборлорунда дагы, Ошто, Жалал Абадта, Нарында жана Караколдо экендигин эскертебиз. Ал жакта 25-нен 29-го чейин жүрөткөн болсо, Бишкек каласында 25-нен 2 июлга чейин жүрөт экендигин айта кетели. Демек кечикпеңиздер, керектүү документтерди дагы бир ирет кайталайбыз. Окууну бүткөндүгү тууралуу аттестаттын көчүрмөсү, паспортунун көчүрмөсү, 3-4 өлчөмдөгү 2 сүрөт жана жалпы республикалык тестирлөөдө 110-дон кем албаган сертификаттын көчүрмөсү. Бизде Кыргыз Түрк Манас университетинин студенттерди баалоо, тандоо жана жайгаштыруу борборунун өкүлү Руслан Адил Акайтегин болду. Атайын убактыңызды бөлүп келип, кызыктуу маалыматтарды абутуриенттерибизге бөлүшүп кеткениңиз үчүн чоң ырааччылыгыбызды билдиребиз. Эфирибиз жактыбы, жаккан болсо чакырсак дагы келесизби? Сөзсүз келем. Сиздерге дагы ыраазычылыгымды билдирем. Ишиңиздерге ийгиликтерди каалайм. Акылдуу балдар татыктуу студент болуп Кыргыз Түрк Манас университетине келсин, э? Аларды биз күтөбүз дайым.
Биз болсо Жылдызбек экөөбүз эртеңге чейин кош айтышабыз. Эртең буйурса таң атпай саат 9:00 жолушканга чейин аман болуңуздар. Эфир алып баргандар Шаризат жана Жылдызбек болду. Буйурса ушул эфирибизди YouTube'тан бир аздан соң кайра эле Медиаманас деген каналыбыздан көргөнгө мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Коңгуроо басалы, катталалы, достошалы.